4 Б класының оқушысымын. Менің әжем Ысыкөл облысының бағыттарының бірінде іштейді. Ала іштеген кеңсенің ішінде өзіңіздер көргенде дуалда сурет тартылып тұрады. Азыр мен сіздерге ушул суреттің уламышын айтып берем. Көл ордунда чоң шаар болгон экен. Ал шаарды ачкөз Залим хан башкарган экен. Ал бир күнү кедейдин сулуу кызына көз артып, аны аялыкка алайын деп чечет. Кызга барса, кыз каршы болуп чыгат. Анткени ал бир күнү уктап жатса, асмандан бир жигит келип, аны колуна шакек салып, "Мени күт күнүң" деп кеткен экен. Аны уккан хан ачууланып, "Кызды алып келгиле" деп жигиттерин жиберет. Ошентип жигиттери кызды ак сарайына алып келет. Кыз көзүн ачса, хан анын жибекте болгон узун чачтарына, мончокто болгон көздөрүнө суктанып отуруптур. Хан кызга бүтүндөй болгон байлыктарын сунушкалат, бирок кыз андан баш тартат. Анткени анын колундагы шакек бүткүл алтын күмүштөрдөн дагы баалуу болгон экен. Ошентип хан көндүрө албай коет. Ошондо кыз ушул хан менен жашаганымча өлгөнүм артык деп терезеден боюн таштайт экен. Көз ирмегенче сарайдын дуалдары туш-тушка урап, суу куюла баштайт экен. Ошентип суу бүткүл шаарды каптап кетет. Анан шаардын ордуна кыздын көз жашындай жылуу жана тунук, жүрөгүндөй жылуу жана сулуулугундай кооз Ысыккөл пайда болот. Ошентип Ысыккөлдү даңазалап акындар ыр жазышты. Таланттуу акын алкул үчүн көл түгөнгүс тема болгон. Ал эргип суктанып, көлдүн кереметин, көлдүн сүйгөнүн өзүнүн канаттуу урларында көрсөтө билген. Ысыккөл кээде тынчта, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсем дагы, бир сыруу мындай жолдош күткөн жокмун.